Сиз кээбир жерге учуп гана жете аласыз. Алардын бири бул вулкандар атылып бууланып жаткан жер. 800 жыл бою тынч жаткан жерде 2021 жылы вулкандар атылып баштаган. 2 жыл мурун ушундай көрүнчү, эми мындай. Жанар тоонун ойгонушу бул коомчулукка кыйратуучу таасирин тийгизүүдө. Биз азыр Гриндавик шаарынын үстүнөн учуп баратабыз. Шаар эвакуацияланган. Төмөндө карасаңыз көчөлөр таптакыр бош калган. Зилзаладан улам жер жарылып кеткен, эми вулкандык лава андан да көп кыйроого алып келет деген кооптонуулар бар. GX сакчылары деңиздеги кесиптештерине жүктөрдү тез жеткирип беришет. Мунун баары Исландия бийлигинин жанартоо атылышы мүмкүн деп ойлогон тегеректеги аймакты тынымсыз көзөмөлдөп турган ишинин бир бөлүгү. Вулкан качан атылып кетээрин билишпейт. Бир нече күндүн же жуманын ичинде болуп калышы мүмкүн. Магманын 15 километрлик туннели дал ушул кырканын астынан өтөт деп болжолдонууда. Вулкандын атылуу мүмкүнчүлүгүнөн улам геотермалык станциянын айланасын коргогон курулуштарды жасоого туура келди. Көп жылдардан бери жасап келе жатканыбыздай эле аймактарды коргоо үчүн жанартоолордун активдүүлүгүн иликтеп, көзөмөлдү күчөтүшүбүз керек. Дал ушул себептен кайрадан ушундай жагдайга туш болдук. Исландияда табият менен кармашып жатабыз. Мындай кабатырлануулар туризмге да кедергисин тийгизди. Белгилүү Blue Lagoon спасында эч ким жок. Азырынча ал жер жабык, бассейндери бош турат. Исландия табияттын дагы бир куулушуна даярданып жатат.